Bugünkü günde Kırgızstan için energetika tarmağı abdan manilüü tarmağı ekeni barıbızga malım. Oşondoktan energetikalık köz karansızdıktı jana koopsuzdukту ошондой эле элибизди жана экономика тармактарын электр энергиясы менен үзгүлтүксүз камсыздоо мамлекеттин стратегиялык максаттарынын бири катары каралууда. Буга байланыштуу биз элге экономика тармактарына электр күч кубатын жеткирүү үчүн мүмкүн болгон ресурстардын баардыгын болгон күч аракетин жумшап жатабыз мамлекеттин. Bugünkü iş çaradağı şu energetikalık köz karansızlıktı jana koopsuzdukту kamsızdoogo bağıttalgan. Biz bugün uzunduğu 53 çakırımda tüzgön Razakov arka jaŋ elektr kubatın berüü liniyasın jana Razakov jaŋ podstansiyasının işke girişine oşondoy ele koldonuudagı arka podstansiyasının rekonstrukciyalo işlerinin ayaktaganına köp bolup oturabız. Бул курулуш иштери Баткен облусунун Арка массивин электр энергиясы менен камсыздоону жакшыртуу долбоорунун алкагында ишке ашырылып отурат. Кудай буйурса, эми Баткен обласы толугу менен энергетикалык көз карандысыздыкка ээ болот. Энергетикалык көз карандысыздыкка ээ болуу менен Баткен обласынын социалдык экономикалык абалы жакшырат, элдин жашоо деңгээлин жогорулатууга өбөлгө түзөт. Буга чейин Баткен облусу электр энергиясы менен коңшу мамлекеттердин энергетикалык системасы аркылуу камсыздалып келгени белгилүү. Мындан улам тилекке каршы элдин жашоосуна кыйынчылыктар жаралып келген эле. Эми ал кыйынчылыктардын бардыгы артта калды. Облустун энергетикалык көз карандысыздыгын камсыздоо Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн бекемделишине да чоң салым болду. Муну баса белгилеп айтып кетүүбүз абзел. Мына ушундай ири долбоорлорду ишке ашырууга колдоо көрсөткөндүгү үчүн өлкөбүздүн өнүктүрүү боюнча өнөктөшүнө Ислам өнүктүрүү банкына ыраазычылыгымды билдиремин. Урматтуу мекендештер, энергетика ар бир мамлекеттин экономикалык жактан өнүгүш үчүн стратегиялык мааниге ээ тармак экенин жакшы билесиздер. Ошол эле учурда жыл сайын жаңы өнөр жай ишканаларынын ачылышы, курулуш тармагы менен инфраструктуранын өнүгүшү, калктын санынын көбөйүшү өз кезегинде электр энергиясын керектөөнү өсүшүнө алып келүүдө. Экономика тармактарынын жана калктын электр энергиясына болгон муктаждыгын толук канааттандыруу максатында ГЭС-тердин, подстанциялардын абалын жакшыртуу, жаңыларын куруу, электр кубатын берүүчү линияларды алмаштыруу жана башка иштерди аткаруу милдеттери турат алдыбызда дагы. Бул багытта мамлекет энергетика тармагында болуп жаткан кезектеги реформалардын алкагында бардык тийиштүү шарттарды түзүп берүүгө болгон күч аракетибизди жумшап жатабыз. Ошондой эле бир топ ири долбоорлор бүгүнкү күнү ийгиликтүү ишке ашырылып жатат, жаңы долбоорлор да башталып жатат. Ушундай аракеттер менен жарандарыбыздагы мекенчилдигин көргөзүп, энергетика тармагына өз салымдарын кошсо болот эле деп суранат элем. Менин айтайын дегеним, баарыңыздарды электр энергиясын сарамжалуу колдонууга чакырат элем. Урматтуу мекендештер, биз энергетика тармагындагы улуттук долбоорлордон тышкары эл аралык долбоорлорду да ишке ашырууга кызыктарбыз. Үстүбүздөгү жылдын апрель айында регионалдык деңгээлдеги КАСА 1000 долбоорунун алкагында жогорку вольттуу электр кубатын өткөрүүчү мамынын пайдубалына капсула салып кеттим эле. Кудай буйурса, 2023 жылга толук бүтүп калабыз. Бул эл аралык долбоордун ишке ашырылышы өлкөнүн электр энергиясын экспорттоо потенциалын, ошондой эле мамлекеттин экономикасын жогорулатууга жана республиканын бюджетин толтурууга мүмкүндүк берерин дагы бир жолу баса белгилеп кетейин. Энергетика системасында иштеген бардык кызматкерлерге, Кыргыз Республикасы үчүн маанилүү болгон Баткен облусунун Арка массивин электр энергиясы менен камсыздоону жакшыртуу долбоорун аяктап, энергетикалык көз карандысыздыкка жетишүүгө жасаган ак ниет эмгеги үчүн эмгегиңиздер үчүн терең ыраазычылыкты билдиремин. Сөзүмдүн аягында бүгүнкү иш чаранын катышуучуларынын баарын келе жаткан Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдык маарекеси, ошондой эле өлкөбүз үчүн стратегиялык мааниге ээ болгон долбоордун ишке киргизилиши менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Элибизге бакыт жашоо, өлкөбүзгө тынчтык, жаркын келечек каалаймын.